Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 21-январь 2024-жыл, достор. Саат 2ден 31 өттү. Бүгүн дем алыш, банктардын баары жабык, бир эле Капитал банк ачык экен. Рубль боюнча тааныштырабыз ноокаттагы, туугандар. Бүгүн кандай болуп калды, достор? Бирден лайк басып коюңдар, комментарий жазып дегендей. Буюрса, курсту көрө, чогуу көрөбүз. Бирге бир экен, туугандар, 89,10 доллар, ал эми евро 96,60, достор. Мына ушундай, достор. Калган банктар жабык. Түштөн кийинки курс, достор. Бирден лайк басып, башкалар дагы көргөнгө себепчи болуңуздар, туугандар. Бизде ушундай погода, күн ачык абдан.